Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү! Баарыңыздарга кутмандуу таң! Бүгүн Төө моюнда турабыз, Араван району деди. Бул жакта мергендерге согум союлуп жатат. Бул жерде сый болот экен. Азыр бир дарыгерчилик. Бүгүн 26-июнь, эртең мененки саат 8ден 30 өттү. Бул жакта жюрилер отурат окшойт. Тарелкалар бул жактан төрт позиция атылат деп жаткан, айтпай кеттим окшойт. Бул жерде тамай атуу мелдеши болуп өткөнү турат. Биздин каналга катталып, бөлүшүп, тааныш билиштерге коюңуздар. Сураныч, катталып дегендей. Керек да, көрүш керек да. Экөө окшош окшойт, а? Бул электрический не койбойт экен да көпчүлүк. Муну өзүңүздөр жасагансыздар? Билбейм, ким экен бул. Бирок бирин биринен көрбөй жасагансыздар. Көрүп эле жасалган. Көрүп жасалган болсо керек э. Тарелка ыргытма. Мына көрдүңбү, азыр мананы туура кылган. Өтө жакшы эсептер. Туманда коесуң, сен өзүңө таканчык да. Буну биз кайра албайт экенбиз, биздин күчүбүз жетпей калыптыр. Буга силерге окшогон здоровый бала керек экен. Кийин ачон. Кийинки команда сен. Бул келди, кебей атат да. Давай бир болобуз силердики. Төрт команда да. Төрт команда. Бир экенсиңер, а? Ала келип жатат депмин да. Урматтуу бүгүнкү тамай атуу мелдешине келгендер, баардыгыңарга ассалому алейкум! Баардыгыңарга биздин обществонун атынан ысык салам, мына жердеги демилгечи топтун атынан ысык салам. Биринчилерден бирден бир суранып келе турган нерсем силерден: эң биринчи коомдук коопсуздукту сактагыла, мына техника безопасность сактагыла, анан тартипти сактагыла. Тынч аман өткөрүп кетсек, мен ошол менин бактым болот, мен ошол сүйүнүчүм болот силер үчүнчү. Ушул тамай атуу мелдешине куш келипсиңер. Бул тамай атуу мелдешин өткөндө, биз өткөргөндөн кийин, мынагы Ош областы боюнча мына демилгечи топ Бурхан эке, Максат, дагы бир эки балдары бар экен. Ушулар мага атайын чыгып, биз да өткөрөйлү деп атабыз. Ушул мергенчилердин арасында мындай анча мынча жаман сөздөр болуп калат экен, ажырашуулар болуп калат экен, ошону биримдикке чакырып, ушуну өткөрөйлү деди. Эң жакшы, молодец дедик. Атайын айыл өкмөткө кат жазып, уруксатты алдык. Мына РОВДун представитель турат, буларга билдирүү кылдык э. Менин суранарым эле ушул: техника безопасность жакшы кармагыла. Техника безопасностьти атайын карай турган биз эми юридический лицо болгондон кийин мына Борон, Батисман Боронбай, баардыгыңар жакшы таанып калдыңар. Экинчиси мына тоже штатный сотрудник бизде Бурхан эке. Үчүнчү жигитибиз кана, каякта турат? Жусуп. Жусуп азыр. Жусуп. Ушул үчөө ушул жерде силер мынтыкты көтөрүп алып чыгып, кайра карап турганда, булар, ушулар силерди карап, текшерип турат. Ушулардын айтканын уккула, макулбу? Андан тышкары мына жердеги тыйыныңар топтолсо, канча топтолгонун силер тандап алган мына жерде судьялар ошо силердин ишиңерди алып барат. Анан кандай кылып сый эмеңерди бөлүп берет ал өзүнчө. Анан эми биз коомдун атынан 10 000 сом акчалай сыйлык бөлүп бергенбиз. Афганец магазин, мени билесиңер, мен Афганстанда кызмат кылган баламын. Афганец магазин атынан менин кызым өзү, мен айтпасам деле, бир ствол мынтык. Ким ошол канчалык орунга коет, муну комиссия өзүңөр чечип алгыла, коюп берет. Андан тышкары Кубаныч менин иним болот, ал дагы бир тир мынтык бериптир. Мен, ал өзү келе албады. Эми болгон сый ошол экен, сыйлыктар. Анан андан тышкары биз грамота жазып келгенбиз э, бар э грамоталар, биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү орунга. Аларды кошо беребиз. Акчалай сыйлыктарды силердин комиссияңар өздөрү бөлүп берет. Кана, бир аксакал жакшы чыгып, бир батаңарды бергиле, сүйлөй турган сөздөр болсо, сүйлөгүлө. Салам алейкум, алыс жакындан келген мыймандар. Ошо сиздерди ушул иш чараны өткөзүп, бизде максат баягыда ошо өзүбүздүн түштүк регион боюнча мергендер менен таанышуу. Мен өзү бир эле жолу катыштым Тамай атуугачы. Ошол бир эле жолу катышкандын жыйынтыгынан ушул нерсе келип чыгып атат да. Эми ушул биздин Төө Моюн айыл өкмөтү жыйылып, ушу сиздерди мыйманкерчиликке чакырып, таанышуу иретинде. Бизде максат тарелка атып, эртең сөз болуу эмес. Сиздерден сураныч, баардык немеде кемчиликтер болот, анча мынча кемчиликтер карабайсыздар. Анан ушу бизге мыйман болуп келгенден кийин, ушу биздин шарттарды соблюдать этип, ушу шарттарда оюн көргөзүп беришиңиздерди суранабыз. Ошол бизде техника безопасности каралган адамдар, назначение болгон, назначить этилген адамдар кайсыл шартты айтса, ошого сиздер толук аткарып беришке милдеттүүсүздөр да. Кудай кааласа, көрсөтүп берет өзү. Анан мен ушул убакыттан пайдаланып, Мажит акеге ыраазычылык айтамын. Себеби охотобщество, менде чындыгында түшүнүк жок экен. Департамент, охотобщество дегенчи. Кечээ ушул иштерден кийин мен көп нерсени түшүндүм. Араңыздарда кимдер менен сүйлөштүм, өтө көп адам менен сүйлөштүк. Бирок Мажит акеге ыраазычылык билдирем, ушундай общий түштүк боюнча десек, эч кандай каршылык көрсөтпөдү. Анча мынча сөздөр тарады, баардыгы мына жыйынтыгын көрүп атасыздар, ушул жерге келдик. Анан Мажит аке өзү 10 000 сом айткандай эле бизге демөөрчү болуп берди. Кызынан барып суранып, кызы деле демөөрчү болуп берди бир сайсыз мылтыкка. Анан Кубаныч аке бир тири мылтык коюп берди демөөрчүлөрүбүзчү. Андан сырткары Абдыразак аке да кичине өзүнүн салымы болду ошол. Анан андан сырткары дагы демөөрчүлөр бар. Не дейбиз эми, ушул оюнга келипсиздер, жакшы келип, жакшы маанайда кетишиңиздерди биз каалайбыз. Таза атып, ийгиликтерге жетишип кетишиңиздерди каалайбыз. Анан комиссия үч адам коебуз, биз өзүбүздөн бир адам коебуз. Анан кийин ким немеден бар? Ноокаттан бирөөдү койгула. Ноокаттан бир адам. Кимиңиздер болуп бересиздер ноокаттан? Токтоң, Өзгөндөн Илим деген аке бар эле. Болду, аксакал бар экен. Мен бармын. Мен комиссиянын мүчөсүмүн. Болду. Анан обществодон анан бирөө коюлат да. Обществодон менин оюмча Нурсултанды коюш керек. Бизден, өзүбүздөн. Контроль иши эме, жанагындай ответственный лицо. Ответственный лицо. Бирди Жалал Абадтан бирди, Баткенден бирди койбойлубу? Азыр токтоп туруңуздар, мен неме кылайын. Кана, Өзгөндөн аксакал болдубу? Мына аксакалды неме кылды Өзгөндө. Азыр үч адам эле коебуз комиссияга. Ноокаттан. Көп адам болгондо сөз көбөйүп кетет. Ноокатты. Биз мына жерде өзүбүздөн коебуз, битте көрсөткүлө, болду. Башка жактан. Оштон коелу. Ноокат. Ондо токтоңуздар, Өзгөн тарап болду, Баткен тараптан ким бар? Ким? Кана, бол, бирөөсүнү биз өзүбүздөн коебуз, болду, ушуга ыраазысыздарбы? Анан кийин бир нерсени айтып коеюн. Жанагы очко койгондо, урматтуу член комиссиялар, ноль койбогула, крест койгула. Аталбаганда крест койгула, макулбу? 10 очко 10 жазылат дагы, нөл крест болот экен. Туура, ушундай, бирок ошону крест койгула. Анан азыр техника безопасность боюнча Борон аке өзү түшүндүрүп берет. Бул кишини биз өзүбүз атайын неме кылдык, кийин сөз болбосун. Акелер, мен сөздөн коркуп калдым. Группада өтө көп талкуулар болот экен. Кийин ушундай талкуу болбош үчүн ушул жерде мындай оюңуздар болсо, бир өзүңүздөр да жекече айтыңыздар, эмне кылыш керек. Позиция, токтоңуздар, позиция боюнча бир түшүнүк. Общий төрт позиция болот, ону Борон аке жакшы түшүндүрүп берет. Төрт позиция: биринчиси артынан аты, тарелканы, эки тарелка бир жерден апарат, бир жерден чыгат, ошол эле встречный атасыз, экинчи позиция. Үчүнчүсү зигзаг ортодон, төртүнчүсү зайчик атылат. Төртөө төрт кыл необычный койдук. Ушундай тарелка аткансыздарбы? Атканбыз, атканбыз. Ушундай аткан болсоңуздар, ушул тарелканы биз койдук өзүбүз чечип ошол. Анан дагы неме толуктай турган, Борон акеге сөз беребиз, ушу Борон аке өзү калган немени түшүндүрөт. Дагы бир нерсе. Токто, мен дагы бир сүйлөп коеюн. Аткан адам кайтып барасыздар да, мына комиссиянын мүчөлөрүнө мешать бериш жок, бул жерге келиш жок. Келген адам дагы комиссиянын алдына ошол өзүнүн бир золотые правила киргизебиз. Келген адамдын, команданын, может, балы кемийби, себеби мындай нерсени кылбасак болбойт. Мына жерге ызы чуу жаратпайт. Обсуждение кылбайт, анан ушу четиракка отурасыздар. Келген команда атып, атыңыздарды айтып барасыздар. Ушуга ыраазысыздарбы? Осечка боюнча. Осечка боюнча. Так. Түшүндүрүп коёюн, позицияны кандай. Позиция мындай болду. Позиция мына ал машинанын артынан экөөбү дуплет кетет. Бири 5 метр, бири 10 метр дегендей да, ушундай кетет. Биринчи позиция. Экинчи позиция ошону эле тутуп алабыз. Ого чекеден. Себеби аппаратты көп антип жылдырбайлы деп, мына булар позицияны өздөрү коюшту, местныйларчы. Экинчиде ошол встречный тосуп алабыз. Үчүнчү позицияда крест болот. Эки жактан атат. Төртүнчүнү ошону эле аппарат Бияк карап сүйлө. Зайчик беребиз. Бирден 5 очкого. Үч дуплет 10дон эсептелет. 10дон 20, төртүнчү позиция 10, тийбесе 5. Сен спор, аягы спорго. Ошого чечилди. Анан неме? Ошо мурдагы эле закон, заводской ок осечка берген болсо, беребиз. Заводской. Эгер өзү октолгон ок болсо, берилбейт. Анан пятизарядка заклинить этсе, хоть пятизарядка или вертикалкабы, перезахват жылдырып алса ham берилбейт тарелка. Ол сиздердин айыбыңыздар болуп калат. Себеби бир адамга берсе, калганына до конца беришке туура келет экен. Ушуга макулсуздарбы? Ошол бир эле азыр. Бир эле макул дегениңиздер баягы заводской ок осечка берсе беребиз. Өзү адаштыбы, ата албадыбы? Всё, чыкты. Анан дагы мына аппарат эми механический аппарат. Ушуну эми айтып коеюн. Кээде мындай вертикальный тике чыгып кетип атат. Ону атайлабайт. Ошондо стоп деп туруп, эгер судья стоп дедиби, атса атпаса эми эсептелбейт. Эмне дедиңиздер? Туура. Себеби буну атайлабайсың. Ошол аппарат до конца жеткирбей шамал болуп калат экен. Мындай жарымга жетпей вертикальный немеге чыгып кетип атат. Ошондо судья стоп дегенде ол атабы атпайбы эсептебейбиз. Судья чечет экен. Буну эл чечебиз. Мына ушу постоянно аткан положениядагы атабыз бирдей кылып баардыгыга. Анан аппаратка мен врачкаларым отурган жок, айтып коеюн. Бу жерде жагы баягыдай мен ал сөзгө көңүл бурбайм. Ошо местныйлар атасыңар дедим мына. Аппаратка мен айылымдан келген, мага караштуу эч ким атпайт. Ошо местныйларды өзүңөр аттырасыңар дедим. Хорошо. Мен мындай тынчыраак уктайын дедим. Главный судья ким болот? Главный судья бу жерде судья эми Буркан ака бар. Мен анан баягы дагы бир местный болот. Ооба. Эгерде сиз судья болсоңуз, атпайсыз. Судья болбосоңуз, атасыз. Жок. Судья токтоп турса. Токтоп турса, Судья эмес. Жок, мен суроом да. Сен сурооңду бер. Ойногон адам атпасын, эме, судья болгон адам атпасын, Онда аткан адам судья болбосун. Онда судьяны башында кылбаймын мен. Мен атамын. Судьяны бергиле дагы. Судья жаңы. Жок, бул асты жөнүндө. Жок, болбойт, жок болду бул тема. Кечээ эки жерде ушундай болду. Мындай да сен ким? Бул бала техника безопасности. Жок. Судья эмес да. Сен ачык. Бул техника безопасности жооп берген бала. Судьялар эмнеде отурат? Эмнеде отурат? Отуруп жазган судьялар башка. Судья бөлөк. Техника безопасности бөлөк. Судьяга кирбейт. Бул судьяга эсеп болбойт. Бул баштан өтүп атат. Буяктан көрүп турасыңар Жок, баардыгы. жазган эмес, коопсуздук. Башкасыга вообще аралашкан эмесмин ушу күнгө чейин. Мен аралашпайм. Мен болгон старттан берип. Ой, токтогула. Кулак салгыла. Мына жерде, мындай. Мына жерге келдиңерби? Сөөмөйүн жамааты чечет мына маселелерди. Биз судьяны отуруп жаза турган судья үч адамды азыр белгилеп атабыз, олар отуруп жазат. Мына жакта биз техника безопасностька карайбыз. Ана мисалы үчүн боронду биз өзүбүз суранып алып келдик. Себеп мынандай немени провожать кылыш биринчи жолу биз күзөтүп атабыз. Ошон үчүн мынаны биз мына жерде айтып неме кыласың деп биз өзүбүз коюп атабыз. Бул желающий келген жок. Судья жазган башка. Бирок бул ана жакта турганды мына жакта баардыгыңар контролдоп турасыңар. Эч нерсе өзгөртүп бере албайт ол. Ошон үчүн мына бүгүн келдиңер мына жерге. Баардыгыңар уккула. Мына жерге келдиңер, биздин айтканыбыз закон. Биздики жакпаса, кийин өзүңөр да уюштурасыңар, ошондо өзүңөргө жаккандай кылып аласыңар. Мына жерде биз өзүбүз. Билгендей кылабыз. Ошон үчүн дагы мына жерде баардыгыңардын көңүлүңөр таза болсун. Анан дагы бир сөз бар, эй. Бизде мына жерге уюштуруп, согум алып келип берип койгонунун себеби, биздин арабызда ушундай мергендер өткөн. Ошо мергендерди кичине эскерип, дуа кылып, биз мына жерде эле акча бир нерсени ойноп кетиш максатта эмес бүгүнкү биздин мына немебиз. Ошол өткөндөргө дагы дуа кылайлы. Мына Керкеден да Абдыкарим деген аксакалыбыз бар эди. Ошонун эки баласы охотник, бир баласы ол взносын берген тышкары спонсорлук ham кылды да. Эми ошондой келечектеги биз муундар дагы ойлойт, бизди дагы унутпаш керек. Мына баардыгыбыз эле карып кетип атабыз, эми өлгүбүз келбейт, конечно. Эми эскерип, ошон үчүн бир дуа, куран окуп койсун да, куран окуп. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلهي اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. Kur'an-ı Kerim ayet kelimelerden payda bolgan, nazil bolgan sevaplardı bizim dualarga muhtaç atkan kelme köy mo'min ata bolasi hadiya Alloh rahmat qilib, oxiratlarini obod qilib, mushkullarni oson qilgan bo'lsin. Hozirlarga uzun umr, baxtsada ato qilib, zamanimiz tinch qilsin, Qur'on yeryuziga hakim qilsin. Yer yuzida musulmonlarga yaxshi ustamliklarni bersin. Allohumma iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in bi hurmat sayyidil mursalin valhamdulillah. Robbil alamin. Allohu akbar. Баардыгыңыздарга оомат болсун. Баардыгыңыздар биринчиликте алгыла. Анан уткандар көппөгүлө, уткузгандар чөкпөгүлө. Бул спорт. Баардыгы бири бириңизди кылып кетер. Неме бар да? Анан мыймандар, биз өзү сценарий түзүлгөн эле да, мынандай торжествоны башташтын алдынанчы. Азыр мына баардык адам бирдей келип регистрациябыз бүтпөй калганга байланыштуу биз приздерди ар бирин айтып, сиздерге түшүнүктүү кылып, анан баштайлы дедик эле. Убакыт болуп, мындай тар болгонуга байланыштуу эми мындан кийин чечип коебуз. Ошого ыраазы болушуңуздар керек. Ачыгы, кийин спор болбош керек. Ошол биз койгон нерселерчи, биринчи өзү биздин оюбуз болгон, көргөзүп айтып, анан баштамай болгон эле. Эми бул жагы убакытка карап болуп калды. Ошол. Бир суроо, бир суроо. Күрүшүп кетти, болду. Акыркы команда. Канча команда болду? Азыр 50 командадан өттү. Азыр дагы жазылып атат команда. Келген кийинки, мына азыр оюн башталгандан кийин келген кечигип келген команда кошула берет. Бир позиция бүткүчө келген кошула берет. Бир позиция бүткүчө. Бүткөндөн кийин ол тур келет. Балдар. Баштады. Баштадык, келиңиздер. Балдар. Бергенчилер. Жараткан Алла мына жерде спонсорго, мына мажитке, мына бурка кызмат кылгандарга Кудайым Алла Таала ыраазы болсун бүгүнкүгө. Бул жерге баарын чогултуп, жерге алып келип, жүз көрүштүргөнгө Алла Тааламга күч эме берсин, шүгүрлөр болсун, мактоолор болсун. Бүгүнкү оюнубуз тынч өтсүн. Жараткан Аллам ар бир үйгө, ар бир жерде турган кишилерге үй бүлө тынччылык, аманчылык болсун. Өздөрүнө чын ден соолук болсун. Аткан октору таам айтсын. Элдин алдында, журттун алдында жүзү жарык болуп жүрүштү Алла Таалам насип этсин. Ушундай чогулушта көп-көп жолугуп жүрүштү Алла Таалам насип этсин. Областтарга ынтымактык болсун, барака пайыз болсун. Бул жерге баарыбызга тынччылык, аманчылык, үй бүлөгө тынччылык болсун. Алла. Оюнуңар жакшы өтсүн. Мылтыктарды алып келип койгула. Лентага 5 метр жетпейсиңер эй. Лента менен аралык сакталсын. Башталдыбы? Обязательно. Буну биринчи аткан адамга көргөзбөсөң болбойт. Жазылбайлы дедим. Второй! Дай!